Орозо башталганда же мен ажыкеге чалат элем, же ажыке мага чалат эле. Кайсы күнү, качан эме кылабыз. Ар бир орозо маалында, орозо туткан маалыбызда ажыке өзүнүн ажыларды, аалымдарды ээрчитип алып менин үйүмө келчү да. Бир күн менин үйүмдө ооза ачат элек. Бир күн менин үйүмдө тарап окуйт элек. Анан ошол жерде тарап окугандан кийин ажыкем шашпай отуруп алып чайды ичет эле. Көп нерсени сүйлөп берет эле. Ошентип биз өткүзчү элек. Ар орозо башталганда же мен ажыкеге чалат элем, же ажыке мага чалат эле. Кайсы күнү, качан эме кылабыз. Анан кийин мен бирде бир негедир ушул өзүм алаксып отуруп чалбай калып турганда, чалбай калсам орозонун бир 5-10-уна жетип калды окшойт. Анан кийин Тойгонбай ажы чалып калды. Ошо ажыкем кыжаат болуп атат. Эмнеге Камчыке быйыл бизди чакырбайт бекен? Эмнеге бизди бүгүн быйыл бизге учпай койду го? Барбайт бекенбиз деп кыжаат болуп атат депчи. То есть ажыкем дагы ушу менин үйүмө келгеле мени менен ушу ооз ачканга бир күнгө аракет кылчу эле да. Ошо ар жылы мен эң негизги ушул кишинин мага жоктугу ушул орозо маалында азыр эми ажыкемсиз ачып калдык. Чубак ажынын ордунун жоктугу мага ушу орозо маалында укмуш билинет да. Орозо маалында укмуш билинет мен үчүн.